Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 9 май 2023 жылы биз көчкө келдик. Көчтөн маалымат алып беребиз, кеттик анда. Эме, Палбан деп коет. Аларды палбан деп айтпайт. Жеңишке түшкөнүн гана палбан дейт. Анан кийин күрөшкө түшүп, жыгылып калсаң, бир жолу күрөшкүлө. Жашыл курдагы палбан Арслан Бабытов палбан жеңди. Онун талапкери болуп Залкар палбан ноокаттан чыгып атат. Мынакей, ак курдагы Залкар палбан, жашыл курдагы Арслан Бабыт палбан. Сооруну 500 сом. Арыстан Баптык жана жыкты беле? Жыкты, азыр кайра чыгып атат. Урматтуу туугандар, Романга. Болот. Ортого алып кел, ортого. Ой. Роман палбанга талапкер барбы? Роман палбанга талапкер. Кокустан басып калганга приз бар. Албан сонун жек караңыздар, урматтуу туугандар. Роман ортодо туруш жерде болот. Ушул күрөш болуп атат экен, караңыздар, урматтуу туугандар. Талапкер чакырайык, Халил. Роман Талапкер палбанга чакыр. Романга. Роман палбандын жеңилгенине дагы соорун берет экен бүгүн. Хасылжан. 100 килолук болсо, жеңилсе ham берет экен. Роман менен күрөшкөнгө. Роман менен күрөшкөнгө. Давай, давай. Объявить эт. Өзбекстан экөөдү жыгытты. Роман палбанды айтып коеюн, күрөш көрмандары. Ким жеңилсе дагы пул бериле турган болду, соорун бериле турган болду. Роман ушундай зор немеге жетти. Мына палбанга Так. талапкерлер. Бери кара. Өзбекстандык палбан, бери келип ошол. Роман чарчап калды. Тезирээк чыккыла, тез ким? Жыгылганга дагы неме, Романга караганда көбүрөөк акча берилет. Чыккыла тезде. Бери кара, Кошон эке. Кошон эке. Роман менен жаңы Өзбекстанды салып. Роман палбанга талапкер. Каерден, атын айтып кой. Кайер? Тез, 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 бери кел, жүгүрүп келип сүйлө. 200 чыксаң, ошол жакта болот. Оюн. Тез, тез болот. Так. Марлен палбан, туруң сиз дагы. Мына Марлен палбан дагы чыкты талапкер. Марлен, сизге битте өзгөндөн Месси чоңураак палбан бар экен. Чыгасызбы? Келиң байка. Алып келиң. Марлен, келиң палбан, ha. Малик палбандын бир дубасын алың, ана. Сизде чоң вестеги. Чыгарың жакка өзгөндүк палбанды. Марселдин күрөшүн көрөбүз деп атышат көбү. Марлен, давай. Марлендин. Чакыр, чакыр, тынба. Бола берет. Эски ноокаттан Романга дагы бир талапкер чыгыптыр. Көп палбандар, палбандар. Мана Марлен палбан чыкты. Бул дагы кичине эле веси бар. Ким күрөшөм деп ниет кылса, чыксын. Ноокаттык Марлен палбан. Ноховат Ким бар талапкер чыкса? Сакабай салуу багында күрөш болуп жатат. Жеңиштин Арыстан Баб 78 палбан жылдык уктап калды го, жок. мааракесине карата. Уктатпай күрөштүр экөөнү. Экөө тең жаман окшош экен Маликке. Романга талапкер барбы? Же күрөшүп атабы? Роман кармашты. Кармашты. Ооба. Эсеп. Марлен палван. Айлантыр, айлантыр ошентип. Чакырта бер. Айлантыр. Деме. Асылжан. Бир айланып келгенде колуну гүлдөй бересиң. Эй, чымчык палван, карабайсыңбы? Урматтуу бүгүнкү коноктор, бүгүн биздин мына Марлен палван бир жыл даярданды. Ve bu күрөш ар жылы болот. Баш Марлен палванга чыксын, канча приз болсо коебуз. Бир 100 килолук палван бар, булак палвандардан бир күрөшүнү бир көрөйлү деп атат адамдар. Эл көрүп карап турат. Неме? Роман, чоң палвандар бар го, неме? Ким? Чоң палвандардан чыгаргыла. Чоңураак палвандардан чыгар, чоңураак приз коюлат. Өзбекстандан барбы катта палван? Нургазы палван. Чыгат. Нургазы палван чыгып бер. Чакыр бияк ортого. Чакыр, чоңураак. Эй, 100 килолуктар жокпу? 120. Роман палванга аравандык палван чыгып келатат экен. Эй, палвандар, угуп алгыла. Бүгүнкү күрөш алашылар менен бүтүп кетиши дагы мүмкүн, тяжеловестер. Мында оор салмактагылар. Токтотуп туруп, ушуларга деп машина кое беребиз. Бүгүн сайыр күрөш. Ошондуктан сактанып отурбастан азыртадан чык, очкоңду алып ал. Эсеп. Демесем каласың. Эсап. Роман палван таза жеңишке жетти. Ким жеңди? Экөө тең алып келген экен, э. Экөө тең алып келген. Ортого чыгар, чоң приз бар. Өзбекстандан келген палвандар. Жетинчи канал жана Ынтымак телеканалынан келишти. Ой, чыгаргыла, Өзбекстан балдар, бекинмей жок. Кара, Машинени ортосунда жакшы күрөшкөнгө да берип беребиз. Роман палван 11-син жыгытты. Роман палванга бир кол чабуулар болсун. Роман палванга барбы Алайдан, Өзгөндөн, Өзбекстандан? Роман канчаны жыкты? 11. 11диби? Ооба. Давай, 20ге жетсин, чоң сорун бар. Болду, эссе. Өзгөндөн Роман палванга талапкар чыкты мына. Апарың, салың мына. Хасылжан. Кәсіпқойдан Хасылжан бір чоң палван алып чыкты, бир чоң палван таап чыкты. Жетелеп чыксын жинжирме. 1000 сом, 1,5 миң. Берки. Келгенге болсо дагы бир палван чыксын Марлен палванга. Ортого чыксын өзбекстандык палван. Абдулла. Палвандарды чыгарбайсызбы, кана? Эй, Келдиби Өзбекстандык палвандар? Чыксын, бет турасың. Каерлик палван ошол? Берак келин. Өзбекстандык палван экен мына. Эй, майдаларды салбай, эй. Халил. Чоң палван алып чыкканчы, кудай жалгагандар, эй. Ким? Каерден, сүйлө? Өзбекстан. Өзбекстан, а? Ha. Талапкар бар, талапкар чакыргыла. Тез талапкар чакыр, тез. Кыргызстан барбы, Романдан башка бирөө барбы? Ким, Марленби? Күрөш экөөнү. Чыгар, чыгар, эй, тез, тез. Ошон тез, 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 тез. Ошол экен, кармаштырып. Оппа. Эмне ол чарчы эмне экен? Кум неме экен? Тастринге экен. Орал. Күрөштүр, күрөш. Эмне эле болдуң сен? Күрөштүр. Чоң палвандар. Эмне Романга чакырды. Эй, эмне болду, Марсен? Ке. Өзбекстандык палванга ноокаттык палван чыкты. Тойлоштук палван чыкты. Каерден? Тойлоштон. Додон, а? Ha. Кана, Өзбекстан, ноокат. Кол чаап тургулачы кыйкырып. Өзбекстан, Кыргызстан. Таза жеңишке кыргызстандык палван жетишти. Талапкер барбы Өзбекстандан? Салың. Э, Өзбекстан, э, пехота чыга бербей, сал десанттарыңарды таштагыла бу жерге. Аркасынан чыккыла, талапкер Өзбекстан. Талапкер барбы? Ушундай азыр талапкериңиз Адам чыгат. саны көп, урматтуу ноокат каршыңа турган ноокат алуучулары. Чыгарың тез. Адам саны көп, караңыздар. Азыр бул жарым эле, жарым дагы жүрөт. Адам саны көп. Үчтө машина коюп, урматтуу туугандар. Биз бүгүн 2023 Романга, Роман барбы? Сенин кызматыңыздарга келдик. Тартып көрсөтүп беребиз иншаллах. Ютубка чыгарабыз иншаллах. Аллах насип кылса. Роман палванды ортого чакыр. Досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Бөлүшүп коюңуздар, урматтуу туугандар. Роман Эсен. Эй, туугандар, Өзбекстан, Жалал-Абад, кайсыл жерден келген меймандарга, 100 килолук палвандарга примерден соорун бар. Азыр ошо 100 килолук палваныңар чыгаргыла. Бирок азыр чыкпаса, кийин күйдүңөр. Кана, Жалал-Абадтан чоң палван чыгың. Өзбекстандан ошо 100 килолук палвандардан чыгарың. Абутали палван барбы? Чыккыла мына жерге. Дагы чоң палвандар. Э, Марселге талапкер жокпу? Жок болуп атат Марлен. Марленге. Чоңга аркасынан талапкер болуп чыгып турган экен мына. Жаңы бир Өзбекстан жигити эле. Тааныштырып койгон атына. Үмүтжан палван чыкты талапкер болуп. Араван менен Роман менен күрөшкөн. Араван менен Роман палван. Кайрадан экөө бир түшүп калды. Кармаштырып. Кичинекей салып койду. Сорун бергиле. Эй! Эне, Халил, Халил. Сорун берип кайра күрөштүргүлө. Сорун Хасанжан. Бай экөө сорунду берип. Сорун бер. Чыккан адамга бер. Жыгытканага. Чыккан адамга. Кайра күрөшсүн. Кайра күрөштүр. Тез ортого. Уже спор болуп калды булар. Чык, чык, эй. Так, Нургазы палван, чыгың бу жака. Жапар ака. Мына Нургазы палван 90 килолук палван. Таза жеңиш, таза жеңиш. Кыргызстандык палван таза жеңишке жетишти. Эки минутта. Бул неме, Төлөс палванбы? Төлөстүк палван, Айдос палван. Майли, сорун алып тур, так, Айдос. Сен ham карызыңа бир күрөшүш керек. Айдостун аркасынан талапкерлер таярланып тургула. Жакшы, жакшы. Эмесе. Эми сөз жок. Эсеп. Эсеп. Эсеп, эсеп. Палван Өзбекстан, келип сорунуңузду алың, аркаңыздан талапкер даяр. Бар экенсиң. Болду, баткендик палван Романга. Токтот, Кошон ака. Талапкер ноокаттан Нургазы палван даяр. Кармаштырың. Өзбекстандык полбан, кайтың артыбызга. Өзбекстандык полбан Айдос полбандын жигити эле, аркасынан Нургазы полбан ноокаттык талапкер болуп чыкты. Өзбекстан, Кыргызстан. Жогорку Бала болсо дагы жүрөгүндө жал бар бала экен, чыкты. Бирок чыкты. Марлен полбан таза жеңишке жетишти. Болот, не болду? Кармашты. Жок, анан берки балага бир сорун берип койгула, басып калган ишин. Берип кой сорун. Сорун бер, сорун бер. Сорун бер, кайра күрөшөт. Асылжан, оля, оля. Кармаштырып. Эй, эптеп басып калганың үчүн чала була начарраак болуп калды. Үсөн. Дамир. Ушундан кийин токтот. Карма. Келди ошо деп туруп, келип тур. Эй, неме, Болот. Ким ол? Каерден болот? А, Баткенден. Баткен, Баткен. Күрөшкөн, ha. А, ошон үчүн. Марлен күрөшүп атабы? Ha, бул иштеп атат, кармаштырып. Э, Баткендик. Баткендик бала, эй, палбан, мени кара. Мен айтып атам. Кокус бир нерсе болуп, айланып путуң тийбей басып калсаң эсер. Бирок жанагыдай пут салсаң эсер эмес. Уят болот. Кармаш. Салмагы дагы чоң экен да. Так. Ноокат Алаева. Эса. Ноокат Эса. Алаев. Биринчи. Ha, Романды тарт бияка. Жалал-Абад, Лейлек, Баткен. Бардыңыздар, парадка даярданыңыздар. Өзбекстан. Парадтан өтпөгөн спортсмен болбой калат. Ошон үчүн командаңардан 5-10дон сырткары парадка даярдап тизиңиздер. Табличкаңыздарды алыңыздар. Ким кайсыл жерден келсе алыңыздар, ha. Неге мындай жол калып отуруп? Камера мындай эч жерден тартпайсың. Aa, жылабыз, азыр жылабыз. Азыр жылабыз. Жок, съемка бар. Бар экен, Адилет. Бөлүп тартпа, тияктан, бияктан. Жылдың жолу. Эми балаңызды кайсы жака? Кел, отур. Так, балдар. Мына жерде бардыңыздар, ачыңыздар командалар. Эки жолок бараттар ачыңыздар. Баратта кошпоңуз. Так, Марлен палван. Жаңы ноокаттык палван экен. Малекес. Карап коюңуз. Кайсысы? Марлен палван жашыл курда. Жашыл курда. Ак курдагы жаңы ноокаттык палван экен. Хорошо, кармаштыр. Кармаштыр. Так, мынабу Хабибуллаев, Жалал-Абадтан, Искак Разаковтан, жанындагы Өзбекстандык палван, а? Кармаштыла. Жалал-Абад, Өзбекстан. Өзбекстандык палвандары дагы кыргызстандык палвандар менен мына эл аралык деңгээлде күрөш өтүп атат. Бүгүн ойлойм, келген конокторубуз, келген меймандарыбыз аябастан бир чоң бир мындай ийгиликке жетет. Ошол босогону ачып, урматтуу туугандар, мына бул жердеги бүт форма кийгендер сыртка парадка чыгасыздар. Биздин кыргыз. Кайыр. Палвандары дагы мыкты палвандар келди бүгүн. Ошого бүгүнкү күрөшүбүздү Ноокаттын палванын карап кой, Касымжан. эч болбогондой өтө күчтүү деңгээлге өткөрүшкө мына. Эй, мына баланы карап койсоңор, эй, эме бересиң, сор. Келгениче аракет кылып атабыз. Кудай кааласа, бүгүнкү күрөш дүйнө деңгээлинде өтө Касымжан. күрөш болот. Ким, эй, анага сор бербейсиңер, эй. Биздин максат Хасыл. эмелерге Алдыңарга жакшы келген. болот. Рахмат. Хасыл палван. Жо, жыктыбы бул, эме, ким? 50 палван келди, 50 палвандан келди. Хасыл жок. Президент Өзбекстандын күрөш федерациясындагы келди. Ошого биз баарыбыз Кыздар. Жаштары 18 жаштан бир 50-40 жашка чейин палвандар. Кыздар, токтотуңуздар, э. 70 палвандар бар. Ким жыкты, Кошон? Акбаров Асылжан Мадижанович. Марселби? Ha. Футбол федерациясынын президенти мына күрөштү бүгүнкү өткөзүшкө.